Урматтуу мекендештер, бизди маңдайыбызга Кудайдын буйругу менен Ак Жолтой ажуулу болдук. Садыр Жапаров, Нургожоевич жана дагы эки патриот агаларыбыз, Камчыбек Ташиев менен Сыймык Жапыркеев, эми эл үчүн иштей турган убакыт келди деп ойлоймун. Сиздерди колдогон эл, жакшы көргөн адамдар сиздерден кетүүгө 100% болсо да, сиздерди мына таштап кетем деп турган чакта да, сиздерден кетпөөнүн негизги бир себебин табышат. Анткени сиздер кыргыз элинин акыркы үмүтүсүздөр. Ошондуктан сиздерге ишенген калкты баалай билиңиздер. Адам болуп жашоо менен адамгерчиликтүү адам болуп жашоонун ортосунда чоң айырма бар. Эгерде сиздер тездик менен кааласаңыздар, анда жалгыз басыңыздар. Эгерде алыска барууну кааласаңыздар, анда чогуу барууга тилектешпиз. Ак жол ишиңиздерге ийгилик каалайм деп бөлүшөт Расулбек Бекмамбетов өзүнүн Facebook социалдык баракчасына. Биринчи канайым Айгүл Жапарова инаугурациянын көркүн ачты. 28 январда жаңы шайланган президент Садыр Жапаров ант берди. Бул иш-чарага миңден ашуун конук чакырылып, инаугурация жогорку деңгээлде өттү. Ал ортодо президенттин маалымат кызматы фоторепортажын жарыялады. Анда Садыр Жапаровдун жубайы биринчи канайым Айгүл Жапарованын сүрөтү кызуу талкууланып жатат, кулпуруп кетиптир. Ушул орунга татыктуу эле дегендер басымдуу болууда. Булак медиа центр чекитке ийже. Садыр Жапаров энергетика тармагындагы абал катастрофалык кырдаалга кептелди. Энергетика тармагындагы абал катастрофалык кырдаалга кептелип 137 миллиард сом карыз бар. Бул тууралуу Бишкектин Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында өткөн ант берүү аземинде президент Садыр Жапаров билдирди. Анын айтымында мындай абалдан чыгуу өтө оор кыйынчылык менен коштолору айкын. 30 жыл бою топтолгон 5 миллиард доллардык ички сырткы карызыбызды толук төлөө милдети да менин багыма. Президенттигим башталган мезгилге туш келди. Ал ортодо коронавирус пандемиясы да республиканын бюджетине кескин түрдө кедергисин тийгизди. Энергетика тармагындагы абал катастрофалык кырдаалга кептелип, 137 миллиард сом, 1,5 миллиард доллар карызы бар экен. Ошондуктан менин алгачкы президенттик жарлыктарым кризистик жагдайдан чыгуу, экономиканы жандантуу чараларын камтууга багытталат, дейт ал. Булак медиа центр чекитке ийже. Кутулам деп карыздан дендердин баарын сатпаңыз. Төкмө акын Садыр Жапаровко кайрылды. Белгилүү төкмө акын Жеңишбек Жумакадыр жаңы шайланган президент Садыр Жапаровдун кызмат орду менен куттуктап, эскинин арыгын чаппаган, эл үмүтүн актаган ажоо болуңуз деп кайрылуу жолдоду. Бул тууралуу акындын соцтармактагы баракчасына жүктөлгөн видео тасмага шилтеме берип, барометр билдирет. Бүгүн Кыргызстанды бүткүл дүйнө көз салып карап турду. Жаңы ажобуз ант берип чоң жолго аттанды. Эгемендик алгандан бери президентке жарбай кыргыз шорлоду. Эми бизге эл башчы болуп, эл үмүтүн актаган ажоо болуңуз, урматтуу Садыр Нургожоевич. Эми Садыр мырза, сизге мүмкүнчүлүк берилди. Мүмкүрөтпөй элиңизди күнү-түнү иштеңиз. 30 жылы башчыдан башчы тандасак да бактыбыз болбоду. Кыргызстанды шорлоткон кыргыздын эле балдары болду. Таман алдыбыздын баары алтын ген экен. Ошентсе да миңдеген кыргыз мигрант болуп жүрөт. Алтындарыбызды тонналап алып чыгып кетишти. Тоолорубузду томкоруп сатып кетишти. Ушунун баары эле коррупциянын айынан болуп жатат да. Ушундай эбегейсиз кылмыштын бетин ачыңыз. 6 айдын эле ичинде өзгөрүү кылып таштаңыз. Кутулам деп тышкы карыздан гендердин баарын сатпаңыз. Кутулабыз карыздан коррупционерлердин чөнтөгүн эле каксаңыз. Эми эски арыкты чаппаңыз, анда өзүңүз билесиз кыргыздын каармандыгын. 6 эле сааттын ичинде ак үйдөн кууп таштайбыз. Бирок узучуу болбосун. Өлкөбүз өнүгүү жолуна карай бет алып, бейпилдик гана орносун деп ырга кошуп Жапаровко кайрылуу жолдоду акын. Эске салсак, 28 январда Садыр Жапаров Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында ант берип, Кыргыз Республикасынын президенти кызматына расмий киришти. Булак барометр чекитке ийже. Абдил Сегизбаевдин жубайы камакка алынды. Абдил Сегизбаевдин жубайы жана анын жактоочуларынын Бишкекте филармонияда өтүп жаткан митинг учурунда кармашты. Бул тууралуу Сегизбаевдин пресс-катчысы Мэрим Асанова билдирди. Анын айтымында Айнура Сегизбаева жана бир нече жарандар бүгүн эртең менен УКМКнын мурдагы башчысын колдоп митингке чыгышкан. Алар Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын жанында жоолугушуу өткөрүшкөн. Ошол жактан кармалып Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө жеткирилген, деди Асанова. Булак арба чекитке ийже. Абылгазыев УКМКнын тергөө абагына 2 айга камакка алынды.
Бишкектин 1-май райондук соту 28 январда мурдагы премьер-министр Мухамбет Калый Абылгазиевдин бөгөт чарасын карады. Райондук соттун басма сөз кызматы Азаттык радиосуна билдиргендей, Абылгазиев 2021 жылдын 26 мартына чейин улуттук коопсуздук комитетинин тергөө абагына камалды. Мурдагы өкмөт башчынын адвокаты Данияр Эркинбаев сот чечимине каршы жогорку инстанцияга даттана турганын журналисттерге маалымдады. Атайын кызмат мурдагы премьер-министрди өкмөт башчы болуп турганда Кумтор Голд ишканасына геологиялык чалгындоо жана алтын казуу иштерин жүргүзүүгө кошумча жер бөлүп берүүчү токтомго мыйзам бузуп кол койгон деген шек менен 26 январда кармаган. УКМК Абылгазиев мамлекеттик кызматта турганда өзүнүн активдерин мыйзамсыз көбөйтүп, аларды мыйзамдаштыруу үчүн Бишкекте, Чүйдө жана Ысык Көлдө кымбат баалуу мүлк сатып алган жана элиталык көп кабат үйлөрдү куруу тармагына каржы салган. Бул активдерди башка адамдарга жаздырып койгон деп шек саналууда. Экс-премьер былтыр октябрда пандемияда гуманитардык жардамдын бөлүштүрүлүшү боюнча кылмыш ишинин алкагында финансы полициясына сурак берип чыккан. Сурактан кийин ал журналисттерге жетекчи болуп турганда эч кандай мыйзам бузбаганын билдирген. Мухамбет Калый Абылгазиев 2018 жылы 20 апрелде өкмөткө келип, 2020 жылдын июнь айында жыштык чырына байланыштуу кызматтан кеткен. Бул ак азаттык чекит оорук. Адахан Мадумаров Курсан Асановду кантип Ички иштер министрлигин басып алганын айтты. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров статус берүүсүнө берген маегинде 5-6 октябрдагы тополоңдон кийин ИИМдин жетекчисинин мурдагы орун басары Курсан Асанов менен телефондон сүйлөшүп турганын билдирди. Ал 4 октябрда парламенттик шайлоого чогуу аттанган генералдар Өмүрбек Субаналиев менен Курсан Асановдун кызматка барганын социалдык түйүндөрдөн укканын айткан. Өмүрбек Субаналиев менен Курсан Асановдун эки мекемеге барып олтуруп алганы боюнча такыр кабарым жок эле. Субаналиевден мен эч бир партияга тиешем жок, аскер адамымын, легитимдүү коопсуздук кеңешинин жетекчисинин орун басарымын. Ошол үчүн ушул жерге отуруп алдым дегенин социалдык тармактардан көрүп калдым. Курсан Асановго чалса мени жаамат алып келди, эл суранды, бата берди деди. Андай болсо биринчи кезекте дүкөндөрдү элди коргоого алгыла деп чакырдым деген ал. Сөгүнүп депутат Жолдошбаевдин жоругу талкуу жаратты. Социалдык тармактарда жогорку кеңештин депутаты Камчыбек Жолдошбаевдин автоунаасынын терезесинен бирөөнү сөгүп, муштумун көрсөтүп жаткан видеосу тарап талкуу жаратты. Тасмада Жолдошбаевдин күбөлүгүн сурап видеого тартып жаткан адамга депутат сөгүнүп, манжасын көрсөткөндөн кийин унаасы жылып кеткенин көрүүгө болот. Булак Говори Чекит ТВ. Азаттык ант берүү аземин түз алып берип жатып, кадр үстүндө шылдыңдаган кыйкырыктарды коюп салды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун ант берүү аземинин түз чагылдырып жаткан Азаттык радиосу кадр үстүнөн айкырык үндөрдү чогуу чыгарып шылдыңдоо кылды. Мындай жорукту социалдык байланыш тармагында колдонуучулар нааразы болуп талкуулап жатат деп жазат Коомпресс.